Кыргыз туугандарым, баарыңыздарга чоң рахмат. Жазганыңыз, дубаңыз азыркы учурда абдан маанилүү, анткени дегенде башка колубуздан эчтеке келбейт. Мамлекеттик каражаттар дагы жетишсиз. Сиз телевизордо же медиада көргөндөн оор абал, оорураак. Андай бүт нерселер көргөзбөйт телевизор, медиа буларды чыгарбайт, мамлекет буларды сизге көргөзбөйт. Бирок шаар жок болуп кетти. 17 миллион жашаган 10 шаарда бирок ушундай кыйынчылык кезде туугандарынын азыр сен менен болгону адамды кичине болсо дагы мотивация. Сизге чоң рахмат, эч качан унутпайбыз. Мен ар дайым Кыргызстанды колдойм. Чоң рахмат сизге.